Саламатсыңарбы, балдар? Бүгүнкү биздин аралыктан окууну баштайбыз. Азыр кыргыз тил сабагы. Сабактын темасы сүйлөмдүн баяндоочу. Сабактын максаты жаңы тема боюнча маалымат аласыңар, өз алдыңарча сүйлөм түзүп, жана ага талдоо жүргүзүүнү үйрөнөсүңөр. Бири-бириңердин пикириңерди угуп, аны сыйлоого тарбияланасыңар. Сүйлөмдүн баяндоочу энин кыймыл-аракетин, алабалын билдирген сөздөр сүйлөмдүн баяндоочу болот. Алар эмне кылды, эмне кылат, эмне кылып жатат, эмне болот деген суроолорго жооп берет. Баяндооштун асты эки түз сызык менен сызылат. Мисалы, Урмат ырдап жатат. Мында сүйлөмдүн баяндоочу ырдап жатат. Эми биз баяндоошту табыш үчүн ага суроо беребиз. Урмат эмне кылып жатат? Ырдап жатат. Демек, балдар, ырдап жатат деген бул сүйлөмдүн баяндоочу болот. Бул сүйлөмдө Урматтын кыймыл-аракетин билдирди. Ал эми Урмат деген бул сүйлөмдүн ээси болот. Биз жогоруда айтып өткөндөй, энин кыймыл-аракетин билдирген сөздөр сүйлөмдүн баяндоочу болот экен. Эми, балдар, силер төмөндөгү кыймыл-аракетти байкап сүйлөм түзгүлө жана баяндоочун тапкыла. Андан соң мага айтып бересиңер. Өксеңді алға созда, болаңдатып ал, бұл көңілді бимен шаттанайық, қане кел билейік. Он большой, как целый дом, роет землю он ковшом. Кандай сүйлөм түзөсүңөр? Түзгөн сүйлөмүңөрдүн баяндоочун таап, астын эки сызык менен сызгыла. 313 көнүгүү. Тексти шар окугула, маанисин өз сөзүңөр менен айтып бергиле. Балдар, силер бул текстти бир сыйра окуп чыгасыңар дагы, маанисин мага айтып бересиңер. Жаңылгандан кийин Таалайбек жылдын 4 мезгилин ажырата албай турган, кардын түшкөнүн, анан ал бир кезде жок болуп, кийин гүлдөрдүн өскөнүн гана билет. Жаз андан кийин жай болоору, анын артынан күз келип, андан кийин кыш түшөрү менен иши жок. Ошол себептүү жазында да алма жейм деп ыгы жок жерден чатак салат. Айласы кеткенден көзүн жумуп алып, асман жакка карайт. Оозун ачып, алма быш, оозума түш деп кыйкырат. Өткөн жылы кыш айларынан биринде апасы бир жолу ушул сөздөрдү айттырып, алма берип койгон. Ошондон кынуу таап калса керек. Ушинсем дагы бере коёр бекен деген ой менен кээде кыйкырып калат. Ошентип мезгилди билбегендиктен Таалайбек дагы бир жаңылды. Балдар, эми бизге тааныш эмес сөздүктөр менен иштейбиз. Ыгы жок, себепсиз, жөн эле жерден. Кынуу табуу, көнүп алуу деген маанини билдирет. Келгиле, балдар, силер чарчаган болсоңор, дене көнүгүүлөрүн жасагыла. Үч жүз он төртүнчү көнүгүү. Сүрөттө кимдер тартылган? Алар эмне кылышты? Жооп жазгыла. Кайсы сөздөр баяндооч болот экен? Кана, балдар, дептерибизге сүйлөм түзүп жазабыз. Үйгө тапшырма. Эрежени жаттап алгыла. 316 көнүгүүнү жазгыла. Силер менен номер 18 мектеп лицейинин башталгыч класс мугалими Жусуп Ахматова Саадат болду.